Элестет, таксидесиң, доставкадасың, CDL алайын деп эми тракка чыгайын деп атканда ала албай турган койду. Паспорт да жок, кашайып грин карта да жок. Эмне кылам эми деп башың кармап эле отуруп калдың. Ошентип атканда эле кайра CDL берип баштады деген закон чыкты. Элестетип алгансың, тракка чыгып, 10 000 gross жабып, 5 айда Бишкектен трехкомнатный квартира алып коем деп. CDL акыры окудуң, алдың, жолго да чыктың. Жолго чыксаң эле market өлүк, gross жок. Техаста 5 күн жаткансың, gross жок. Кыргызстандан, Бишкектен досуң чалды, доске сом берип турчу деп. Сом жок десең, мамилени кыркып экен. Бияк десең, кредит карталарыңы жаба албай жүргөнү менен иши жок. Оп.